Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандес, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан өзүңүздөр көрүп турган аттын сындуусу, күчтүүсү Бекзаттан сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар, туугандар. Мына, өзүңүздөр байкагандай эле, аттын өтө сындуусу чыгат экен. Эми кандай ат болду, теги кандай, породасы кандай, чогуу сиздер менен маалыматына күбө болобуз. Бекзат маалыматты берет. Сиздерден атка лайк болсун, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар. Бекзат, ассалому алейкум! Алейкум салам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы, Бекзат? Аллага шүгүр, өзүңүз? Аттын красавчиги келип калыптыр, буюрса. Аттын өтө зор экен. Кабактары өтө келишкен ат экен. Канча жаштагы, кандай ат чыгарабыз, Бекзат? Эми бунун маалыматын берүүдөн мурда, өткөндө ушуга окшогон Комиссар дедиңби, кандай бир ат, Комиссар чыгардың эле. Сатылып кетти, ака. Комиссар сатылды. Чыгышы менен сатылып кетти. Комиссарга жетпей калгандарга экен да бул чыгарылыш, буюрса. Комиссарга жетпей калгандарга, ака, мындай, ака, заказ менен алып келдим, ака. Заказнойбу? Атты, ака, бир айланып тартып, анан мунун маалыматын беребиз. Мындан караң, ака, жаныбар. Узундуктарында сөз жок экен, бычыгында сөз жок атта. Мынакей, жаныбар мындай тегеретип. Арканы дагы бир тартың, аркасы ham өтө пачка нерсе, Расул ака. Квадрат го, квадрат. Квадрат, ака. Расул ака, мынакей, эми мунун маалыматын берейин, Расул ака. Мына алдыгы кол айдыр, Расул ака, мына. Болду, мына. Алдыдан. Токтош мындай. Мына, Расул ака. Мына Сантос. Сантос. Ака, Европа Документтерби? жылкысы, Европа. Ооба. Мына, ака, параметрлери. Параметрлери. О, кашкалары. Мына. Кашкаларыны салыштырып көрүңүздөр. Мына, ака. Кеңири, ака, мына. Туяктары. Мына төрт туягынын мына. Эки туягы. Төрт туягы тең ак, ака. Мына, туяктарын Кашкалары көрүңүздөр, мынакей. толук. Анан Беш кашка дагы болот экен, мына жүздүк кашка. Анан мынакей, ака, тишини көрсөтөйлүбү? 2020. 2020. Ооба, мына, ака, эми мына үстүгө эми азууну салдык. Мына арасына. Мына. Мына. Эки асы экен да. Эки асы, ооба. Мына Ака, жаңы асты. Кызык жери, мойнунда чиби дагы бар, ака. Чиби дагы бар. Келген документтери полный бар. Полный бар, ака. Качан кирген Кыргызстанга, полный, ака, мына мойнунда чиби менен текшерип ала берет, ака. Документальный. Документальный, ака. Ити бар экен, а? Мына, ака, бир Ити бар экен, а? бир көрүп коюң, ака, мына. Мына чатка аякты бир тартың. Европа издегендерге экен да бул, а? Европа издегендерге. Мына бастыра бер, бас. Ака, арка вообще башка нерсе, ака. Туруп калыптыр, а? Аягын ач, ака, жеңил битте кое берет ылдыйдан, ака. Азыр, ака, буну баягындай туруп калган, ака. Болду. Секин, секин, көп какпай эле, аттын эти бар экен. Расул ака. Ат, ака, где-то эгеси айткандай, 3 айдан бери туруп калыптыр, Расул ака. 2 айдан бери турабы? Анан Келгенине канча болуптур, Бекзат? Ака, келгениге мен сурабадым. Ачык эле сурабадым, ака. Качан келген, бирок жакында эле келдик деп берди мага. Былтыр бир улакка салып, ошончо токтотуп коюшкан экен, Расул ака. Болду, кайта бер. Жаныбар квадрат экен, а? Аттын баягы палванын издегендерге буюрса. Расул ака, аттын кут дефект сефект вообще жок, ака. Иш жеринде. Мына, ака. Мына, ака. Мына көбү, ака, ишик тишикке байлайт деп, мына, ака, атта ондай тема вообще жок, мына. Туяктары таза. Таптаза, мына. Мына, ака, кеңири, ака, мына. Ака, атта мындай дефект сефект болгон болсо, мен бетерге берем муну атты, ака, бир Айып тапса. Айып тапса, ака. Анан аттын бою, ака, бир 65ке өлчүп алсын, ака. 65. Аркаларынан бир көрүп. Кличкасы кандай, кличка? Акула, ака. Акула. Бастырчы эми акуланы мындай. Жеңил экен, а, бул, а? Көтөрбөйт, ака. Жаш балага мощный тарбия берилиптир. Галжиңдап, ондай гамаже эмеси жок, ака. Ылдыйдан бир кое берсинби, жеңил, ака. Кыска эле, а? Кыска эле, ака. Акыркыдан бир кое берип, ама ылдыйдан. Мынакей, атты байкаңыздар, туугандар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жактан өзү бир атты өтүп кетет, ака. Аттын мүчөсүндө вообще айып жок, ака. Мынакей. Эми буну быйылдан кийин быйыл Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Скоростьту өзүңүздөр байкап турасыздар мындай кеткенин. Токтот, токтот деп кой. Мына, ака, коер, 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 коер. Жеңил экен өзү, а? Токтот, токтот. Кайта. Секин эле алып кел деген эми, атты көп кыйнабайлы, мындай жеңилдиктерин көрсөтүп алдык эми. Ака, эми мына жаш бала ушунчалык эме кылып атат ака, палубаны катышты өтө ашып атат, ака. Акула деп койгонмун дедің. Ооба, ата, көкүрөктөрдү эми бир тартып коем. Мүчөлөрдү мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бир мүчөсүн айтчу. Боюн ошондо 65 өлчөп алабы? Ооба, ака. Мына аттын калласында башы эме, ака, кап келди, ака. Ошондой бастыра бер. Дыханиялары жакшы экен. Форма, бычымда сөз жок. Ака, басканда буйруктондой, баягы кысы, баягы адаты жок, ака. Болду эми, алып кел эми, ысыкта көп атты эме кылба, көп кыйнабай эле коелу. Токтот эми, токтотчу. Турган атты көп кыйнабайлы. Буроолору жайында экен, э? Бер, ака. Мына, ака. Жаш балага ушунчалык деген. Ооба, ака, болду. Эми токтот. Көп кыйнабайлы атты. Алган адамга кимге буйруса эми жакшы барсын. Эми баасы канча болду, баасы? Баасы, ака, эми Европанын кулунунан 7000, 8000ге бербейт, ака, билесиз, ака. 10 000ден пастиге келбейт да. Ака, буяктан алынган эле, ака, жол кыра, пол кырасы эсептелбейт, ака, мындай эле, ака, айгырдын пулуга эле коем, ака. Айгырдын баасын эле. 5500 доллар. 5500 доллар. Сүйлөшүүлөр болот, а? Ама таза ат, ака. Эми кааласа, ака, алган адам кайсыл номерлер менен байланышат, Бекзат? 24 менен, ака. +996 224 менен 73 73 69 69 69 номерине. 69 номери менен байланышасыздар. Бекзат, анда соодаң берсин. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Бекзаттын акуласы эфирде болду. Саламатта калыңыздар.